Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Ынтымак деген айылдык аймагындабыз. Ынтымактан, достор, Кубанычтын алдыдагы, айтымына караганда, таза кандуу кыргыз жылкысынын бир толугураак маалыматын жеткизебиз. Эгерде кара байырдын таза кандуусун издегендер бул чыгарылышты көрүп, атка «класс» деген белгини басып, достор, ал эми Кубанычтын номерлерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Кубанычбек, ассалому алейкум! Бери айда, досум, бери айда. Кубаныч, ассалому алейкум! Иштериң жакшыбы? Катуураак сүйлөй бересиң, а? Жакшы. Анан күздүн жамгырларынын дагы биринчи жаандары жаап баштады, иншалла. Жакшылыкка жаасын, а, иншалла. Кандай, иштер жакшыбы? Аттын аты чыгат экен, а? Мен тике туруп эле тартам, а? Мен көп эле ылдыйдан карагандай болбой атасыңбы, а? Өзүң тартып жүрөсүң, карап. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Жакшы, тынч. Аттын маалыматын берем. Аттын жашы 5 жаш болду. 5 жаш болду. Байыр ат. Таза кандуу кара байыр. Таза кандуу. Өзүбүздө чоңойгон кулунуда. Өзүңдүн кол бала бээлериңенби? Бир досумдун бээси. А, мына ушул айылдыкы. Өзүң алгансың жаштайында? Жок, мен бир ай болду алганыма. А, бир ай? Дагы боло элек. Атты алганга бир ай болду. Кандай, атты көрүп билип жүрөсүңбү, улагыбы? Атты көрүп, өзүбүз чабып эле жүргөн ат. А, чабып жүргөн ат. Акча керек болуп, сат деди, алдык. Жакшы. Эми сатып атабыз. Кайра? Кайра. Колу таза. Туяктары тазабы? Таза. Айып жокпу? Жок. Балбан туяктар экен, а, бай билектер, балбан туяктар экен, жаныбар. Я бул ушул таза кара байыр болушу мүмкүнбү же стереотипный бир аралашма болушу мүмкүнбү? Бул энеси кичине аралаш эле келген экен. Энеси аралаш беле? Ошо аралаш. 20-20 деген той куйруктун шериги болуп келген. Ошондо эки таяк дегенде бир бээ, бир эркек болуп. Ошонун баласы. Атасы кара байыр эле ат. Бою 1,60тын үстү чыгып калат, а? Бой 1,60тын үстү, 1,60ка. 60ына жооп деп кой, а? 1,60ына жооп. Айдачы жаныбарды бир койдачы. Ана, достор, бери кайтарып коем, көп чабып кыйнаштын кереги жок, а? Эми эле минип башталдыбы? 10 күн боло элек келгениме. 10 күн болду элек? Жок, турган. Турган, а? Жылоосуң, машалла, жылоосуң экен. Бери кайтар эми, кайтарып кой. Ушундай моюнду чозуп кирип барабы? Башын таштабайт. Таштабайт. Өтө жылоо менен эле. Жылоо менен, а? Мынакей, достор, аттын бир таза кандуусун издегендер келип көрсөңүздөр болот, соодалашсаңыздар болот. Кармаганга, Кубаныч, мүнөзү кандай? Кармаганда жоош. Жоош, а? Тээп тиштеп акча өнөрлөрү жок, а? Жок, андай өнөрү жок. Жок, а? Жакшы. Баасын айтайын бир келиштирип. Баасын эми жакшы аттын пулу жакшы болот өзү. Улагы бар, жогу жакшы ат. Улагына жооп ошондо. Мындай кийин кайтып келсе, без отказ аласыңбы деген жерлери? Алабыз. Аласың, а? Тема болбойт. Жакшы, а? Баасы 4800. 4800 доллар. Кеми бар, а? Кем бар. Соодалашабыз дагы, а? Соодалаш. Баалашабыз. Ушундай кармап тур, токтоп тур. Ушундай кармап тур. Башка алдынан дагы маңдай кашкасын көрдүңүздөрбү? Көкүрөк башы дагы мына жакшы. 4800 доллар болду, а? Соодалашабыз. Баалашабыз, достор. Эми мен сиздерге айтып кетейин. Айтып кетейин. Кубанычтан дагы башка чыгарылышыбызда дагы бир чоң ат чыкты. Аны дагы көрсөңүздөр болот өтүп. Эки ат тең сурасаңыздар болот, достор. Бир коён менен, бир ок менен эки коён атсаңыздар болот. Кубаныч, анда соодаңы берсин. Жогору бир жылоо кылып кой, а? Чабыштын кереги жок бирок. Машалла, машалла. Болду, болду. Соодалашабыз, баалашабыз. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар, достор.